Өлүп калган кез экен, кайнаган калыңдык айга. Саламатсыздарбы! Менеджмент тайпасынын экинчи курсунун студенти Максатова Айгүл. Көпчүлүк убактымды сүрөт тартууга, манас айтууга жана комуз чертүүгө жумшайм. Өнөрлүү адам өлбөйт демекчи, өзүмдү ар кыл тармактарда сынап келем. Тактап айтканда, манас айтуу боюнча Тогуз-Торо районунун администрациясынын ардак грамотасы менен сыйланып, математика сабагы боюнча өткөрүлгөн предметтер аралык олимпиадада биринчи, үчүнчү орунду камсыз кылып, мектебибизде уюштурулган «Жас берис 2018» сынагында баш байгеге ээ болгом. Академия ар тараптуу мыкты топ менеджерлер дайындап келет. Ошондуктан өлкөбүздүн сап башында турган мыкты жетекчилердин катарын толуктап, мамлекетибизге салым кошуу үчүн бул окуу жайды тандадым. Билим менен куралданган адам эч качан жеңилбейт. Андыктан максатыңарга жетүү үчүн аракет кылып, талыкпай эмгектенип, өзүңөрдү билим менен сугаргыла. Урматым менен, Максатова Айгүл.